Ысык Көл деген билимдин, илимдин жери, агайын туугандар, туурабы? Мына Ысык Көлдөн эчен кыйындар чыккан. Мына балыкчы элине сиздерден айланайын, сиздерге рахмат. Мына ушул жерде турганыңыздар жок дегенде мына 98% кредитте отурасыңар, агайын туугандар, же калппы? Кредит аз келген, азыр мошенниктер жайлап кетти, агайын туугандар. Мурунку мыйзамдардын баары, ачык эле айтып коеюн, бир 10 чакты, 20 чакты олигарх, банкирлер үчүн жазылган, агайын туугандар, же калппы? Аларды крышевать эткен ак үй, көк үйүнө чейин бар, агайын туугандар. 30 жылдан бери ушинтип келатат, же калп айтып атамбы? Мына Кудай колдоп, сиздер колдоп, ишенич көрсөтсөңүздөр, мына Ата Журт Кыргызстан партиясы, анын ичинде мына өзүңүздөр, уулуңуздар, мына Кубанычбек Кадыров, мен баратам. Сиздер артыңыздарда туруп берсеңиздер, Кудай буюрса, жакшы мыйзамдарды жазып, ал банкирлер үчүн эмес жана крышевать эткен уяты жок көпөстөр эмес, сиздер үчүн жазабыз деп мен ишендирип кетем, агайын туугандар. Жана пандемиядан кийин социалдык, экономикалык абалыбыз абдан оор болуп турат, агайын туугандар. Күндөн күнгө азык түлүгүбүз кымбаттап атат, бензин күндө кымбаттап атат, жакшы мыйзамдар иштебей атат, агайын туугандар. Бирок мен билем.